Ассалому алейкум, урматтуу жалпы кадырлуу көрөрмандар! Регион телеканалында, Пирамида телеканалында «Түшкү конок» берүүсү башталды. Баарыңыздарга терең салам айтып, атым Нурмат Абыкеев. Бүгүнкү берүүдө баарыңыздарга бир дагы бир сонун берүүлөрдүн бири кылып чыгаралы деп турабыз. Себеп дегенде, биздин келген агайыбыз бар, Баймаматов Ашым Токурович. Бүгүнкү азыркы убакта сонун ырлары бар, аккордеон колунда. Биздин агабыз Жолдошбек Мамажанов атындагы «Кадам жай» таланттар коомунан, ошондой эле Рыспай Абдыкадыров атындагы фондунун Кадам жай району боюнча координатору. Агай, ассалому алейкум, кош келипсиз! Ден соолугуңуз? Жакшы. И ошондон баштайлы. Улам убакыт өткөн сайын негизи адам баласы ден соолугун карап калат дейт да. Көп нерседе биринчи байлык, дүнүйө деп чуркайт экен. Жаш кезинде баягы муну алып алайын, тигини алайын, баягы жаш кезде берсин мээнетти деп коет го. Жаштык кезде ошентип чуркап калат экенбиз. Анан 60тан кийин жок деп эле, неберем, анан мындай болсо, ден соолугум болсо болду деп эле отуруп калат экен. Анан өзүңүз кандай дейсиз? Мен деле ушундай, баягы сен айткандай, биринчи ден соолук деп жүрсөм, тиги жаштыкта болот экен да. Азыр эми балдарымды ойлоп, неберелеримди ойлоп, атамды ойлоп, өткөн кеткенди ойлоп эме кылып калат экенсиң, өкүнгөнсүп калат экенсиң да. Ырлар боюнча сүйлөшүп кетели эми. Ырлар күнүгө эле жаңырып чыгып атабы улам жаңы ырлардан? Жок, мен тиги 55 жаштан акырын акырын чыга баштады да. Ыр чыгып, топтолуп топтолуп эме болуп келе баштады. Анан азыр эми мен ошолорду элге таркатайын деген максат болуп калды да. Эми кээ бирөөлөр ойлошу мүмкүн, сразу эле тинтип жаза берет экен, чыгара берет экен. Жок, бул ырлар 10 жылдан бери ырдайм, бирок дагы эле жетиле электей сезем да, бир нерсе кем болгондой. Аракеттенип атам эми элге калтырайын. Өзүңүз негизи дарыгерсиз, хирург. Ал жагы эмне болду? Эми мен бүт бойдон өзүмдүн хирургический вазифамды деп коем, берген антымды деп коем, элге берген, биз диплом алганда присяга беребиз да, ошолорду аткардым деп ойлойм да. Бир жерден тайганым жок, бир жерден эме кылган, отказ кылганым жок. Иш кылып, медицина деп жүрүп, жүрөгүмдү берип, карып, картайып, пенсияга чыгып, эми ырдап жүрөм да. Туура эле, туура эле. Анда ырдап жүрсөңүз, ырдаңыз эми. Кандай ыр менен келдиңиз? Биринчи ырыңыз менен баштайлы. Биринчи ырым эне 1,5 жаштан апа, 1,5 жаштан таштадың апа деп ырдадым эле. Эми аны көп эле ырдап жибердим, бир эки жерде ырдап койдум. Эми ошол, эми «Жалгыз калдың, атаке» деген ырым бар, ошону ырдап берейин. Жарайт. Жалындаган ширин туруштан чын жалгыз калдыңбы? Бүтүн турмуш очок бузуп, өз жолуңдан тайдыңбы, өз жолуңдан тайдыңбы, атаке? Жалгызсырап өзүң жаттыңбы? Энеме сен жүгүн салдыңбы? Алыстаган жаштык турмуштан алсырап сен калдыңбы, алсырап сен калдыңбы, атаке? Жалгыз балаң боздоп тынбады, апа деген сөзүн кыйбады. Тойбой калып эне сүтүнө, өмүр бою ыйлады, өмүр бою. Баракелде, сонун. Негизичи ыр чыгарып атканда сиз биринчи обонду чыгарып аласызбы же сөзгө, жазылып турган сөзгө обон чыгарасызбы? Эми мындай болду да, мен биринчи жана апам өткөндөн кийин ыйлап жатып эле аккордеон, ошондо эмнегедир аккордеон кармагым келип калды да. Ошону менен ыйлап отуруп, анан карасам, обон чыгып атат. Анан аккордеонду, Вальдмейстер деген аккордеон бар эле мында, анан ошону кайталай берсең, кайталай берсең, сөз чыгат экен. Мен ошого ишендим да, кайталай берсең, кайталай берсең, сөз чыгып, анан сөз жаза баштадым ошентип. Анан азыр кээде мындай биринчи эме деле, обон деле чыгып калып атат, обон чыгып калып атат, бирок аккордеонго сала элекмин. Бир обон чыгардым жакында, аны кийин да, кудай буюрса, элге жарыя кылам. Буюрса. Негизи канча ырыңыз бар өзүңүздүн? Эми Обондурлардан. элдин алдында мынанча ырым бар деп айта албайм, айтпайын, айткым келбейт. Жок, негизи мындай, анткени сизге деген ырчылар кайрыла баштайт. Мурда берүүлөрдө биз дагы айтып өттүк эле. Андан кийин биз, мага да көп чалышты, бирок сиздин номериңизди бердим. Анан чалыштыбы, чалышкан жокпу, ал жагын билбейм, айта албайм. Бирок кандай ырларды чыгарат экен дейт. Мен айттым, сөзүн дагы жазат экен агайыбыз, обонун да жазат экен, анан көп эле экен ырлары деп сурашат да. Анан мен билбейм дедим. Аябай көп, аябай көп. Эми мен 20-30 бар, бирок азыр элге таркалганы бир бешөө алтоо таркады окшойт. Көңүлдө жаткан буктар көп аябай. Анан анча мынча эме, жана өткөндө айткандай, кайгылуу, муңдуу ырларым да. Ошон үчүн биринчи кайгы муңду чыгарып алып, букту жазгандан кийин, анан мындай эме чыгабы деп ойлойм да. Негизи кайгырбай деле, балким, мындай азыр көп эле той вариантка чыгарып берип атышат, ошондойлорго кандайсыз? Ал жагын ойлонгонум жок, мүмкүн, келип калышы мүмкүн. Сөз жазып аткандачы, мисалы үчүн, күндүз же кечинде жазышат көпчүлүгү, же болбосо атайын тоого барып алып, же болбосо эч ким жок жерге отуруп алып жазышат да. Сиздикичи? Жок, менде андай эмес. Күнү түнү жаза берем, күнү түнү ырдай берем, күнү түнү отуруп алып телефонумду чукулай берем. Отуруп деле ыр жазгым келсе, сени деле жаза берем. Эмнегедир ошентип калдым, илгери андай эмес элем. Бара бара мындай тиги комузчулар бар го, айтышта жүргөн, биринчи тантырап эле ырдаша берет, бирөөгө жагат, бирөөгө жакпайт. А ошентип ырдай берсең, ырдай берсең, такшалат экенсиң. Мен ушуну сездим. Мен мындай, кандай десем, ыр да жазбайт элем, ыр жазып үйрөндүм. Ырдай албай ырдап жүргөнмүн мурун, бирок элге ырдаган эмесмин. Акырын акырын ырдашты үйрөндүм, анан аккордеонду тартып үйрөндүм. Иши кылып, ошентип эле жылып кетип атам деп ойлойм да. Негизи ошо да, катылган талантты баягы жөн эле катып жата берген болбойт, элге чыгарыш керек. Экинчи ырыңыз эмне деп аталат? Азыр дагы эмне деген ырды аткарып бересиз? «Менин бөбөгүм» деген ырым. Азыр менин бөбөгүм шаарда, небереме арнаган ырым бар. Ар бир ырдын тарыхы бар да негизи, өзүңүз жазгандан кийин. Бул ошондо небереңизге арналган ыр. Жакшы болот анда. Чоңоюптур менин бөбөгүм, оңолуптур сенин кайымың, мөлтүлдөгөн көз жашың, көз жашың, көрбөйүн, көрбөйүн ай. Жүрөгүмдү козгоп турасың, бакыт болуп өмүр курасың. Сагындым мен, бөбөгүм, бөбөгүм, бөбөгүм ай. Сени гана жакшы көрөмүн, мотурайган колдорум, колдорум көбөйүн, бакыттуу болуп турасың, жүрөгүмдү козгоп турасың, сагынган бөлөгүм, сагынган бөлөгүм, бөлөгүм. Жакшы агай, сонун ырларыңыз бар экен чын эле. Буларды мынтип дагы басып жатып албай, болбогон ырчыларга ачык эл чыгарып эле таратыңыз же болбосо өзүңүзгө клип тартыңыз дегендей. Мындай тарыхка калыш үчүн ар бир ырчы бир эки клип жасатып алышат да. Сиз өзүңүзчү? Мен көптөн бери ойлонуп жүргөн маселе да бул. 1,5 жаштан таштадың, апа деп өзүмчө сценарий деле жазып жүрдүм. Китеп жазгандан кийин, кара сөз жазгандан кийин сценарий дагы жазып көрөйүнчү деп жазып көрдүм. Бирок мындай сага окшоп ушундай кылсаңыз болмок, жакшы экен деген адам аз болуп атабы деп ойлойм да. Балким. Көңүлдө бар. Кудай буюрса, эми силер менен байланышта турсак, мен акырын акырын жүрөгүмдөгү, көңүлүмдөгү көйгөйлөрдү бүт чыгарып алсам, анан кийин жаза аламбы дейм да. Негизи көпчүлүк аксакалдардан деле мурда сүйлөшүп атканда ушундай сүйүү темасында ырларды жазышат да. Кээ бир ырлар эми, баары эмес. Анан ал жактан: «Ой, сиздин да кандай ачылып атасызбы?» — десем, «Жок, мен басып келатып, тээ мектепте жүргөн кезимде же болбосо студент кезимде бир кызды эстеп, ошол эсиме түшүп, ошого арнап жазып койдум. Ошол кезимде артка тегеретип, өзүмдү толгоп, жаш бала болдум», — дейт. Кайра баягычы эле толгонуп, ушинтип торолуп жаралат да. Ырды баягы оңой эле мынтип жазып коюшпайт го эч ким. Сүйүү темасында мен мындайча айтканда проблема жок. Сүйүү темасында эми картаны ачып ачылган нерсе. Эми өткөндө деле айттым го, аялым, келинчегим же болбосо кемпирим классташым болот. Окудук чогуу, бүттүк, чогуу жүрдүк. Азыр эми төрт бала, сегиз неберенин ата энесибиз. Мындайча айтканда, жашоодо проблема жок. Ошон үчүн ырдап атамбы деп ойлойм. Жакшы, албетте, ырдаш керек. Сүйүү жөнүндө ырларыңыз барбы, оңго салынган өзүңүздүн? Бар. Ошону ырдап бере аласызбы же бул келгенде аныңыз даяр эмес болуп калдыбы? Өткөндө ырдадым, «Кызыл гүлүмсүң» деген. Болот, дагы бир жолу ырдап бериңиз. Бүгүнкү көрүүчүлөргө, өткөндө көрбөй калгандар бүгүн көрүшү мүмкүн да. Хорошо, ладно, аракеттенейин. Ошондо ырыңыздын темасы? «Жазгы гүлүмсүң». «Жазгы гүлүмсүң». «Жазгы гүлүмсүң». Абдан жакшы. Жүрөгүмдө, көңүлүмдө сен жалгыз, өмүрүмдө, турмушумда мен жалгыз. Ашылбачы, кошулма сен, жазылбачы, тайрылбачы сен, тайрылбачы, албачы сен, жазгы гүлүмсүң. Алма бери, ушул буйрачы, жанымдасың, жанымдасың, көңүлдө кеп атам, кучагымда сен, өмүрүмдүн жүрөгүмдө мен. Күнү түнү үстүндө койдум жок, жанымдасың, жанымдасың көңүлдө. Ашыбачы, таарынбачы, алынбачы сен, жанымдасың, алынбачы сен, жаз күнүсү. Ачыласың сен, жаз күнүсү. Баракелде, агай. Бул ушул ырдын чыгышын, жаралышы жөнүндө айтып бербейсизби? «Жазгы гүлүмсүң» деп мындай өзгөчө тематикада экен. Анан ошол жөнүндө. Толук сырымды айтпасам дагы, мен баягы адамда ички дүйнөң козголуп атканда эме болот экенсиң да, мындай адам деле өзгөрө баштайт экен да. Мен эми айылда жашайм да, эрте эми аялым шаарда барып келип иштейт. Анан ал кеткенде өзүм жалгыз калып, сыртка чыксам, өзүм эккем да, өзүм гүлдөп, роза гүлүн эккем, эми ушундай татынакай гүлдөп турат да. Анан барып жытталап, тиги жака басып, бияка жаап, өзүңчө толкунданып калат экенсиң да. Анан ошолорду толкунданып көрүп, анан чыккан ыр да. Дагы толук айтпай койдуңуз, жашырып койдуңуз бул. Эме, телевидение эмес, өзүңө отдельно. Ооба, ошондой кылалы. Негизи дагы бир эжекелердин сонун бир ыры чыккан, «Ак таңым» депчи. Анан бул жөнүндө сураштырып көрдүм да, бул эмне болгон, «Ак таңым» болгондо кандай болуп калды десе, азыркы эле жаным, сүйгөнүм, жүрөгүм деп эркелеткендин эле бир түрү ушундай «ак таңым» деп айтыптыр да. Сиз ушуга кандай карайсыз? Эми баягы «Менин ак таңым» деп аябай. Сүйгөн адам, сүйүүдө жүргөн адам, сүйүүнү билген адам баягы ар кандай вариантка салып, ошол ырды тиги сүйгөнүнө жеткиргенге аракеттенет экен да. Бул менин айткандагы эле сөз. Анан кийин эми ырчылар, оончулар баардыгы эле жакшы билишет. Анан ошол ички дүйнөңдү ыр менен бергенге, ыр менен эмес, аккордеондун үн менен бергенге аракеттенип калат экенсиң да. Ошондо кичине эмелер болот экен. Ушул «ак таңым» деген сөзгө кандай карайсыз дейм да, басымдуулук кылып. Мисалы үчүн, өзүңүз баягы жазуучу катары, оончу катары. Чындыгын айтайын, эртең менен туруп эшикке чыксаң, таң атып турат. Ушунчалык мындай кооз атат. Таңдын атканы менен кечтин батканы адамга мындай айрыкча чыгармачылык козгой турган да. Анан сразу ошондо эстейсиң, сүйүүдү эстейсиң. Сүйүүдү эстейсиң да. Анан кийин азыр метод бар, эмен телефонуңду карасаң, бүт сүйгөндөрүң номери. Анан тигисин элестеп туруп, ырды жаза бересиң: ак жаным дегендей, ошондой. Дагы эмне деген ыр алып келдиңиз, агай, эми? Мен Ар бир ырыңыздын баягы эмне себептен, кантип чыгып калган, ошол жөнүндө тарыхынан айтып өтөсүз да кичине. Эми мен айттым, менин тагдырым оор тагдыр деп эсептейм да өзүм да. Эми «1,5 жаштан таштадың, апа» деген жазгандан кийин, анан ыйлап жүрүп чоңойдум. Мындай жетимчилик тартканым жок, мени атам аябай жакшы баккан айылда. Чоң атам бакты. Өзүм атам ажырашып кетип, анан отдельно жашап калган, жанагы өзүм айтпадымбы. Анан ошондо ыйлап жүрүп, «Ыйлаба» деп ыр чыгарып койдум эле, ошону ырдап берейин. Жарайт, жакшы. Ары булутум сабарыңда, турмушум өзүң баянда, Өзүм азыр жүрөгүм турса да мени жанымда. Жүрөктөн Калыбым чачым агарып, Боюмдан кетпей балалык, Кайгыдан бүткөн өмүрдө Күндөрүм калды сагынып. Ыйлаба, дилим, ыйлаба, Өткөн өмүр келбейт кайра. Ыйлаба, дилим, ыйлаба, Өзүңдү кыйнаба. Жалып азыр кайрадан Сүйүүгө кайра байланган, Кайгыдан өмүрдө Алладан кайра суранам. Кайгыдан бүткөн өмүрдө Алладан кайра суранам. Ыйлаба, дилим, ыйлаба, Өткөн өмүр келбейт кайра. Ыйлаба, дилим, ыйлаба, Өзүңдү кыйнаба. Абдан жакшы, агай. Азыр мисалы үчүн көптөгөн ырчылар менен биз сүйлөшкөндө айтышат да, 35-40 жашка чейин ырларымдын баарын жатка билчүмүн депчи. Анан 40 жаштан кийин эмнегедир унутчаак болуп калдым дейт. А сиздики кандай болуп атат? Мисалы үчүн, көп ырларыңыз бар. Мен эми мындай медицина тармагында иштеген үчүн баягы эс тутумдун эмесин айтайын. Мындай жаштыкта эме күчтүү болот да, память бара бара күч алып, күч алып, күч алып келип, баягы жаштыктагы нерселер кала берет. Анан азыркы учурдагы же болбосо картайгандагы учурдагы нерселер жоголо берет, эс тутум жоголот да. А бирок баягы жаштагындагы билген нерсең ошол боюнда тура берет, кайталасаң келе берет ошондой. Азыр мисалы үчүн өтө көп ырчылар Кыргызстанда, эми 7 миллионго ала келгенде бул көбүрөөк, бирок ар ким өзүнүн оокатын кылып атат ал жакта дагычы. Азыр көптөгөн обончу балдар жүрөт да. Азыркы кийинки жаштардын ырына кандай карайсыз сиз? Мен бул жөнүндө көп ойлонуп жүрөм да. Себеби дегенде, бизде классиктер бар, анан Советский Союздагы жашаган адамдар бар. Советский Союзда цензура деген болгон. Цензурадан өткөн ырчы гана ырдай алган, а өтпөгөнү кала берген. А азыркы доордо цензура деген жок. Свобода слова, свобода действий дейт. Пожалуйста, каалайсыңбы, 60та ырда, 90до ырда, каалайсыңбы, жашыңдан кыйын болсоң, жашыңдан чык, ырдай бер, чыга бер. Азыр мына «буй, буй, буй, буй» деген бүт баардыгы жок, буй, буй болуп кетти мисалы үчүн да. Мына жаш балдар чыгып алып, ар нерсени ырдап атышат, Москвада ырдап атышат, башка жерде ырдап атышат. Анан мына унчукпай жүрө берсең, мына казактар бар, «Суудун боюнда» деген ыр бар го, казактар уже менчик кылып алды. Казактар ырдап чыгып, казактар чыгат да, азыр бирөөгө доказать эте албайсың, буну мен чыгарганмын деп, ноокаттык жигит капа болуп атат. Андай болбойт да. Мисалы үчүн, мен өтө положительный эме берем. Азыркы заманга жараша биз илгери эгемендүүлүк, советтер доорундагы кыргыз эмеспиз, биз азыр эгемендүү кыргызбыз. Эгемендүүлүгүбүздү көрсөтүш үчүн башка эгемендүүлөрдөн күчтүү болушубуз керек да. Күчтүү болуп, мындай орусча айтканда, боевой болуп турушубуз керек. Любой менен, англис келсе англисче, анан немис келсе немисче, бизге анан мынтип деп жүрбөшүбүз керек да. Шыңырап, «Че ты хотел, че ты знаешь?» дегендей кылып, орусчасыга орусча сүйлө, англисчесиге англисче сүйлө, ошонун деңгээлинде болушубуз керек да. Ошонун деңгээлинде болуш үчүн азыркы жаштар вольный жүрүш керек. Азыркы жаштар мындай көңүлү ачык жүрүш керек да, анан оюну кыла билиш керек. Ошол жакшы, мен ошону колдойм. Азыркы сөздөрү. Сиз онча катары айтып өттүңүз. Эми ушул сөздүн маанилери, азыркылар жазгандар. Эми мааниси жана эле айттым го. Ал деле ошол э? Ал деле ошол. Жок, акырын акырын келе берет, акырын акырын мындай алдыга чыккандар чыгып кете берет, ырды тегиздегендер тегиздейт, оңдогондор оңдойт, акырын калгандар кала берет. Ар кимдин өзүнүн угуучусу болот экен да. 50%, мына саясатты алганда 50 плюс 1 деп коет, 50 плюс 1 деп коет, кыргызча айтканда 50 кошуу 1. Эй, ошол жетишет. Мен ошентип ойлойм да. Кээде мени анча мынча кыйындар бар да: тигинде мындай ойной албайсыз, тигинде мындай. Жок, сен ойной бер, сен грубый айтканда ишиң болбосун дегендей кыласың да. Анан бара бара мен уже көзүм жетип турат, такшалып, бара бара такшалып атканымда кызыгып кызыгып кетип атам да. Мен ошого сүйүнөм, ушундай болуш керек деп ойлойм. Ооба, эми бара бара курчуйт да баардыгы тең. Ооба. Кийинки ырыңызга өтөлү, агай. Мен азыр кичине өзүмдү ырастап туруп, Рыспай Абдыкадыровдун көптөн албай, кыйын, кыйын деле эмес, эми элге таркалбай калган ырларынан кичине бир эки куплет Болот. эле, ошону аракеттенейин. Муну кечээ жакында эле үйрөндүм. Жолбол Далыбаев «Сен тарап дайым агарат» деген ыр бар эмеспи, ошону аракеттенейин кичине. Бул эми өтө татаал, эми татаал болсо деле. Ооба, эми. Бул ыр катылып калган бекенби? Бул ырды кантип таап чыктыңыз? Мен Рыспай, эми биздин поколение да, эми Рыспай Абдыкадыровдун үнүн укканда, эми мындай көчөдө жүрсөм, көчөдө радиого келип угуп калчу эдим да. Анан башка жерде жүрсөм, башка жерде радиодо дагы эме, тиги ош тарапта жакшы тартпайт. Азыр Бишкекте турабыз, Бишкекте азыр жакшы болуп калды, радио деле жакшы, үн деле жакшы, теледен эле жакшы. Мындай жыргал турмуш келдиби же техника өнүктүбү, ал убакта биздин 60-жылдары, 70-жылдары бир радио бар эле, советский радио, ошонун алып кубат элек же болбосо Рыспай дегенде эле чуркап келип уга берчү элек да. Анан ошол эме калыптыр да менде, баягы ырдап же ошол обон жатталып калган экен да. Анан издеп жүрүм, мысленно издедим, атын деле билбейм. Анан Жолбол Далыбаев бир күнү эле эме жүрөт, «Сен тарап дайым агарып» деп ошондой. Анан көрүп туруп эле сразу эсиме келди дагы, аккордеонго бир тартканда эле келди да, колум деле келди, өзүм деле келди. Ошондон бери кубанып жүрөм эми. Бул ырды арбайлар колдоп атат дегендей дагы тиги жакта. Балким, андай да болушу мүмкүн. Бул ырды, мисалы үчүн, мен деле укпаптырмын, көпчүлүк укпаса керек да, мага окшоштор көп. Балким, сиз жаңы кайрадан жан берип ырдап чыгасыз. «Дайым агарат» деген ыр да. Муну мен билгенден мына 80 жылдык өттү, 70 жылдык өттү. Мен билгенден. Баары эле эски, жаңы, биринчи ырларын дагы кайталап кайталап. Жок, 200, 300дөн артык оң чыгарган экен бул киши. Канчасы калды, канчасы калган жок. Азыр эми Жолболдо Алыбаев и Оштогу эме, тиги Ош искусство институту дейби, факультети дейби, ошолордун аракетинен мен көп байкаймын да. Максат Ырысбайдын ырларын, чыгарган ырларын калтырыш, элге жайылтыш и ошолорду калтырып калалы деген мааниде сүйлөшкөндөрүн билем. Анан ошондон көрүп туруп, менде ошол азыркы «Сен тарап дайыма карат» деген ыр калып калган экен. Азыр тартынбай ырдадым. Сиз азыр, мисалы үчүн, ошо Жолдошбек Мамажанов атындагы «Кадамжай» таланттар коомундасыз. Жолдошбек агабыздын да ырларынан билесизби? Ушул сурооду көптөн бери күтүп жүрөм да. Анан мен иниси менен чогуу баштадык ишти. Тиги Абидин Темиров биринчи учениги, анан берки эме бар, атын унутуп турам азыр, учениктери бар. Аларды баардыгын көрүп туруп, алардын алдында мен мындай жаңы үйрөнчүкмүн, алардай ойной албайм деп аракетим бар. Бирок билем, ырдап бер десең, ырдап. Ырдап бере алсаңыз, балким, ошо фонддун мүчөсү болгондон кийин бир жолу ырдап койсоңуз болот. Жанакындай эле, өзүңүз билгендей, бир эки куплетти жетет да, жетиштүү болот. Тойго эле ырдашка аракет берем. Макул. Азыр анан ырас сурап калдың. «Жазым келчи» деген, «Жазым келчи» менен сүрөтүңөнү биринчи чыкканда. Кстати, мен дагы бир оюм эми келди. Мен, мисалы үчүн, кыргыз музыкасындагы революционер деп эсептейм Рысбай Абдыкадыровду, Жолдошбек Мамажановду. А калганы ошолордун артынан жүргөн адамдар, аккордеончулар деп коем. «Аккордеонду ээрчип» деген китеп жазып атам, ал калганын кийин айтам. Кудай буюрса, ошолорду аткарып же болбосо жазып же энип калсам деп ойлоймун. Революционер, себеби дегенде, Рысбай Абдыкадыров аккордеонду элге сиңирип атат, сиңирди десем болот. Уже жаш балдар дагы уже аккордеон Рысбай деп калышты. Жолдошбек Мамажанов ооз көңдөйүнөн мурун көңдөйүнө, медицинанын терминин алганда мурун көңгөйүнө же болбосо музыканын термини менен алганда восточный колорит деп коебу же восточный эме, чыгыш эмесиге үйрөттү да адамдар. Анан эстрадный вариантта эми башка, ошол эстрадный вариант менен кошуп нетип, элди дү деп эки эле менен дүңгүрөп кетти, бир эле күндө дүңгүрөп кетти деп мен тиги эме кылганда, эскергенде белгилеп айтышкан да ушундай. Анда кийинки ырыңызга кезек берели. Аракеттенейин эми, тиги инилерим капа болуп калабы деп ойлойм да. Себеби дегенде, эми ойной албагандан кийин ойнобой эле койбойбу деп калабы деп ойлойм. Жок, андай антип, ар кимдин өзүнүн баягы дараметине жараша деп коет да. Сиз анан кеч кармадым дейсиз, эчтеке болбойт, жакшы чертет экенсиз. Куштар багында. Баракелде. Негизи ушул фонд коом жөнүндө, анан ушул Ырысбай Абдыкадыров атындагы фонд деп атасыз, ушул тууралуу кичине айтып өтпөйсүзбү? 10-жылы Жолдошбек Мамажанович агабыз 58 жашында ааламдан өттү. Анан өтө кайгырдык. Анан мамлекеттик деңгээлде өткөрө албай калдык, заслуга албай калдык, эми мамлекеттен заслуга албай калдык деп өтө кайгырып, анан фонд ачып, бул жерде эскерүү концерттерин бердик. Анан кийин Кадамжайда берип, жылда бир 70 жылдыгын өткөрдүк, 60 жылдыгын өткөрдүк. Ошентип жүрүп, Жолдошбек Мамажанов атындагы фондду мен эмеге, эми инисиге өткөрүп берип, анан Жолдошбек Мамажанов атындагы Кадамжай таланттарына кошолу деп дочерний предприятие ачканбыз. Ошол дочерний предприятияга мен жетектейм. Члентерибиз көп, Кадамжайда таланттуулар көп. Эми баягы азыркы мезгилге жараша эми шаарга келип, Бишкекке келип эме кыла элекпиз, бирок таланттуу жигиттер аябай көп, жакшы. Ал ошол коом болгондо кандай, сиздер гастролдоп атасыздарбы, эки жака чыгып концерт коюп атасыздарбы? Эми райондо коюп атабыз да, райондо, райондун условия регионунда концерт коюп атабыз, эскерип атабыз. Ошол ар жылы өткөн күнү 10-январда эскеребиз. 10-январда Жолдошбек Мамажанов төрөлгөн, 12-январда Ырысбай Абдыкадыров төрөлгөн экен да. Эми ошондой, анан как раз ошол туш келип калып, биз мындай көп эмелер болот да. Бир жагынан бир 10-жылдыкты өткөр, то есть 10-күнү январда Жолдошбек аканы эскерсек, 12-январда Ырысбай Абдыкадыровду эскеребиз деп Ошко барабыз. Иш кылып, ошол тип члентерибиз, мүчөлөр аракеттенип жүрөбүз. Сизге атайын убактыңызды бөлүп, ушундай өзүңүздүн ырларыңызды жалпы элибизге аткарып бердиңиз. Сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз, рахматыбызды айтабыз. Ушинтип бат баттан бизге эфирге келип турсаңыз болот, сизди дайыма чакырабыз. Анткени өзүңүз айткандай, мен баягы дарыгер, врач болуп, хирург болуп иштеп жүрө берип, ырлар калып калган, эми ырдайын деп атам деп атпайсызбы. Ошондуктан мүмкүн болсо эфирге келип туруңуз, эшигибиз ачык, үйдү билесиз. Ушул жака келип, өзүңүздүн талантыңызды жалпы элибизге бөлүшүп, көргөзүп, жеткирип туруңуз сизге. Бул менин максатым. Азыр сен максатыма мындай жол ачып бергендей болуп атасың. Бир кадам таштасаң, жол өзү пайда болот экен дегенге мен азыр ишенгенсип турам. Мен аябай силерге ыраазымын. Мындайча айтканда, ушул регион каналы, эми мен азыр силердин жамаатыңар менен, баардыгы менен уже тааныш болуп калдым. Бири эме Жыпара, Аида, эми көргөнүм эле пирамида болуп калды эле. Азыр бүт баары жүрөгүмдө турасыңар да. Силерге дагы аябай ыраазычылыгымды билдирем. Кудай буюрса, менин талантымды ачармын деп ойлоймун. Чоң рахмат, ишиңизге ийгилик болсун. Эң негизгиси, өзүңүз оорубаңыз, айткандай, чарчабаңыз, дагы ырлар көп жарала берсин. Эң негизгиси, чыгармачылыкты баштагандан кийин таштаба дейт да, андай ошону таштабаңыз. Урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, атайын бүгүнкү убакытта ушул жака келип, баарыңыздарга өзүнүн ушундай сонун ырларын аткарып берген Ашым Байматов агабызга чын жүрөктөн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эгерде сиздерде дагы мүмкүнчүлүк, катылып жаткан талантыңыздар болсо, акындык өнөрүңүздөр болсо же жазуучу болсоңуздар, бизге кайрылсаңыздар болот. Экрандын алдында телефон номерибиз бар же болбосо 0551 36 51 15 деген номерге кайрыласыздар. Менин аты жөнүм Нурмат Абыкеев. Дагы көрүшкөнгө чейин баарыңыздарга амандык тилейбиз.